Саламатсыздарбы! Аннур онлайн академиясынын курстары менен тааныштырам. Жеке кабинетке киргениңизде мына ушундай болуп ачылат. Анан ушул үч кнопканы бассак, «Курсы» деп ачылат. Ошол жерде ача турган болсок, бул жерде көптөгөн курстар бар. Ошолордун бири «Тилдер», «Языки». Ачсак, англис тили 3 айлык марафон, англис тили English Dialogues, нөлдөн баштаган курс. Андан кийин англис тили 109 тема, бул элементарный деңгээл, Оксфордский программа боюнча тартылган видео курс толугу менен. 3 айлык марафондо түз эфирде болгон сабактардын жыйындысы. Буларды, мисалы үчүн, ачып көрсөк болот. Андан кийин «Курсы». Так, англис тили нөлдөн баштап деген курстарыбыз бар. Бул жерде ар бир сабакты окуп көрүп, үй тапшырмаларын аткарабыз. Үй тапшырмаларды аткаргандан кийин улам кийинки сабактар ачылып турат. Үй тапшырмаларды аткармайынча кийинки сабактар ачылбайт. Бул жеке кабинетте тесттер дагы бар. Тесттердин убактысы чектелген. Мисалы үчүн, тестти баштасак, мына, «Осталось 20 минут», мына, минутасы артка санай баштады. Тесттерди да убагында тапшырып бүтпөй калсак, тест да жабылып калат. Анан кийинки жолу тапшырыш үчүн бизге мына «Пересдача можно 1 часов 0 минут» дейт. 1 сааттан кийин гана тапшыруу мүмкүнчүлүгү бар. Ушундай жеке кабинетибиз бар. Сабактарды окуганга аябай ыңгайлуу.